Демек, кайрадан тирилебиз деген ишеним менен жашайлы. Мына мусулмандын ишеними. Периштелерге иман келтирүү, периштелер мен менен дайыма бирге, ошон үчүн мен буларга жакшы нерсени жаздыртайын. Жакшы амалды көбүрөөк жаздыртайын. Эч ким жок, бирок буга жаздырта бериңиз, диктовать эте бериңиз периштелерге. Субханалла дей бериңиз, жаза берсин. Альхамдулилля дей бериңиз, жаза берсин. Аллаху акбар дей бериңиз, жаза берсин булар. Афзалул амалил лисан кыраатул Куран. Тилдердин амалынын эң абзели Куран окуу. Куран окуңуз, жаза берет. Ар бир тамгага 10 сооп жаза берет. Ар бир тамгага 10 сооп периштеге жаздыра бериңиз. Бекер сөз сүйлөбөңүз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир дагы бекер сөз сүйлөгөн эмес, пайдасыз сөз сүйлөгөн эмес. Эмнени сүйлөсө, сообу бар сөздү гана сүйлөгөн. Кайсы сообу үмүт болсо, ошону гана сүйлөгөн. Анткени ар бир сөз Алланын алдында же Алла ыраазы болот, же нааразы болот. Демек, тил жөнөкөй нерсе эмес, сөз жөнөкөй нерсе эмес. Бүткүл махлук бир сөз сүйлөй албайт, инсан сүйлөйт. Бирок инсандын сөзү кыямат күнү таразага тартылат. Инсандын сөзү кыямат күнү таразага тартылат. Сиздин, биздин сүйлөгөнүбүз таразага тартылат. Амалыбыз таразага тартылат. Баардык амалдарыбыз, денеден чыккан амалдар, көздөн чыккан амалдар, кулактан чыккан амалдар, тилден чыккан амалдар, алкым өзүнчө амал, ой, пикир өзүнчө амал, кол өзүнчө амал, уяттуу жер өзүнчө амал, пут өзүнчө амал. Адамдын денесинен амалдар чыгып турат. Бунун баардыгы жазылып турат. Жакшы, жаман, жакшы, жаман, баардыгы том том кылып күн сайын Алланын алдында жазып турат. Эртең Аллага жолукканда ошо китебибизди берет. Ошо китебибизди берет. Анан ошо китепти анан окуйбуз анан. Жакшы иштерди кылган оң жагынан берилген, мактанып сыймы. Факрау, охо, оку, ха, мына. Ана башталат. Сол жагынан берилген бактысыздыктын бул китеп бар тууган. Ишенебиз биз ыйман деп Аллага, периштелерге, пайгамбарларына. Пайгамбарлар улуу заттар. Пайгамбар акылсыз болбойт. Ата энеден дагы мээримдүү, көрөгөч, акыретти көрүп турган, ар бир амалдын аркасынан сооп барбы же күнөө барбы көрүп турган, Алланын аманатын, өкүмдөрдү алып келген, гайыптын кабарларын жеткирген пайгамбарлар, пайгамбарлардын пайгамбары Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Биздин ыйманыбыз акыркы пайгамбар, андан кийин пайгамбар болбойт. Мухаммад алейхиссалам бүткүл адамзатка Алланын мээримин алып келген. Бүткүл адамзатты куткаруу үчүн жиберилген. Бүткүл адамзатты бул дүйнөнүн бактысыздыгынан, акыреттин түбөлүктүү бактысыздыгынан куткаруу үчүн келген. Адамдын укугун сакташ үчүн жиберилген. Абийирин, намысын, канын, малын сакташ үчүн жиберилген. Ким? Мухаммадур Расулуллах. Ал ким? Ва арсалнака илля рахматан лил аламин. Бүткүл ааламга мээрим, бүткүл ааламга ырайым, бүткүл ааламга боорукер болуп жиберилген пайгамбар Мухаммад алейхиссалам. Мына биздин пайгамбарыбыз. Биздин пайгамбар Ибрахим пайгамбардын да пайгамбары, Иса пайгамбардын да пайгамбары, Муса пайгамбардын да пайгамбары, Адам атабыздын да пайгамбары. Пайгамбарыбыз пайгамбарлардын да пайгамбары, пайгамбарлардын имамы.